Санэпид көзөмөл кызматынын текшерүүсүндө Ош облустар аралык балдарынын клиникалык ооруканасы керектелген тамак аш продуктыларынын сапатын тастыктоочу документтерин көрсөтө алган эмес. Мындай маалыматты аталган кызмат жарыялагандан кийин коомчулукта аталган бейтапкананы кайсы компания камсыздайт, күнүнө канча тамак аш колдонот деген суроолор пайда болду. Бирок оорукана жетекчилиги маселе боюнча көпчүлүккө маалымат берүүдөн баш тартууда. Азыр телевидение кирбесин деп неметти ошого чыгарып тастасыңар. Ой, мен эме чечилбесе керек балдар. Ошол жактан разрешение алганда келип эле азыр. Азыр ал жакта жетекчиңиздер жок экен, зам ушул жака жөнөттү, начальник отдел жооп берет ушул жакка деди. Ошого келдик биз. Мында билбейм, биз ал жакта бул жака келдик. Бөлүм башыңызды чакырыңыз анда. Оо, бөлүм башыбыз бүгүн келдеди да. Ким жооп берет? Келдеди. Бая келип продуктыларын алып берип, баарын алып берип, мен ушундай болуп калдым, мен барып келейин, көрүнүп келейин деп кетти. Бул жайды азыркы учурда саламаттыкты сактоо министрлигинен келген атайын комиссия текшерип жатат. Бирок аларда текшерүүнүн жыйынтыгы менен гана маалымат берилерин айтышууда. Ал эми санэпид көзөмөл кызматы азырынча Ош шаарында гана текшерүү ишин жүргүзүшкөн. Райондордо жана тоолуу аймактарда абал мындан да начар болушу мүмкүн. Тамак аш коопсуздугун алдын алууда тендерден өткөрүү бул өзүнчө бир чоң бир туура эмес мамиле болуп калыптыр да. Себеби дегенде тендерге деп бүгүнкү күндө сатылып аткан 320-300 сомдук эттерди 200 сомдун тегерегинде сатып алам деген көрүнүштөр менен эттин сапатынын начарлыгын бул жерде көргөзүп коюп атат. Баягы аргасыздан өлгөн, учу өлгөн, может бир арам өлгөндөр аны биз каяктан билесиң. Керектөөчүлөрдүн укугун коргоо кызматынын жетекчиси Төлөгөн Келдибаев мындай көрүнүштөргө укук коргоо кызматтары чара көрүшү керектигин белгилейт. Эрежеге ылайык кандай гана мамлекеттик кызмат болбосун, коротулган каражаттын же тамак аш продуктунун документин көрсөтүшү шарт. Ар биринин документи болуш керек. Эттин күнүмдүк келген питание ошол ооруканага кириштириш керек. Күнүнө канча картошка, пияз, сабыз, эгер бир апталык келген болсо бир апталык. Ошонун баардыгы через касса кириштириш керек. Кайра өзүнүн комиссионный адамдары бар, ошолордун комиссиянын мүчөлөрү менен күнүмдүк чыгым жокко чыгарылып туруш керек. Эгер ошолордун баардыгы мыйзамсыз болгон болсо, ал адамдарды мыйзам чегинде чара колдонуш керек. Буга чейин Ош шаарындагы билим берүү мекемелеринде тамак ашка байланыштуу түрдүү арыз даттануулар болгон. Ага ылайык тендер аркылуу шаардагы бала бакча жана мектептерди тамак аш менен камсыздаган компанияларга нааразылык күчөгөн. Шаардык билим берүү мекемеси болсо аларды кара тизмеге киргизип тендерге катыштыруу аракетин көрүшүүдө. Ага кошумча быйылкы жылы көзөмөлдү күчөтөөрүн белгилешет. Тендер өткөрүлөрдөн алдын бир жолу текшерүү болот. Ар бир квартал сайын барып алардын алган ууну байытылган ун болуш керек жана йоддолгон туз болуш керек. Тендерде өтүп атканда ошол документтерди тапшырат. Биз ошол документтердин негизинде барып карап, ошол чын эле ошол ундан жасап атабы, чын эле ошол йоддолгон тузбу, аны биз көзөмөлгө алып турабыз. Апрель айында барып текшерип көргөнбүз. Анан мындай өтө эле копол өдөнө кемчиликтер табылган эмес. Эми буйруса эртең 1 сентябрдан баштап дагы балдарга тамак ташыла баштайт. Бул кварталга дагы текшерүү жүргүзөбүз. Ош шаардык санэпид көзөмөл кызматы эми өкмөткө кайрылууну туура көрүшүүдө. Ага ылайык мамлекеттик мекемелерге керектелген тамак аш продуктыларын эскертүүсүз текшерип туруу зарылдыгы бар дешет. Азыркы учурда жылына бир ирет гана текшерүү жүргүзүлүп келет. Сунуш айтып өкмөткө өзүбүздүн үнүбүздү как адис катары жеткирели деп атабыз. Значит, тамак аш коопсуздугун алдын алууда тендер маселесин вообще жүргүзбөш керек экен деп. Булар тендер деп арзан эт алам, арзан картошка алам, арзан продукт алам деп сапаты начар эт азыктарын, сүтсүз азыктарын алган фактылар чыкты да. Дарыгерлер тез бузулуучу тамак аштарды да текшерүүгө алуу керектигин эскертишүүдө. Жакынкы аралыкта жаңы шайланган өкмөткө кайрылуу жолдоп, тамак аш коопсуздугуна көзөмөлдү күчөтүүнү сунушташмакчы. Марат Акимбек уулу, Кудайберди Дыйканов, жумалык аналитикалык программасы.